بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Сабагыбызды хайз көргөн аялдын өкүмдөрүнөн баян кылып жатканбыз. ولا تقرأوا كجنب ونفساء بخلاف المحدث. Куранды жаттан окубайт жунуп адам сыяктуу, ошол аял, хайыз көргөн аялдар, хайыз көрүп кан келип жаткан аялдар жунуп адамга окшоп жана нифас каны келип жаткан аялга окшоп Куранды жаттап алган Куранын окушпайт, жаттан окушпайт. Ал биз Куранды кармап жаткан жокпуз жана Курандан жазылган аяттарды окуп жаткан жокпуз, биз дилибиздегини окусак боло берет деп, андай ишке барбастыгы керек экен да. Кимдер? Хайыз көрүп жаткан аял, жунуп адам, ихтилам болуп калганбы, жыныстык мамилеге барганбы, эмне болсо дагы жунуппу, ошол жунуп дагы жана төрөгөндөн кийин каны келип жаткан адамды нифаса дейбиз, ошолор дагы жаттап алган дилиндеги Куранды окуп болбойт экен. Бихилафил мухдиси, бейдарат, таараты жок адамдын хилафында дептир, тетирисинде дептир. Демек, таараты жок адам жаттап алган Куранды канча кааласа окуса боло берет экен. Дилинде жат болгон Куранды бейдарат, таараты жок адам канча кааласа окуса боло берет экен. Жумуш кылып жүрүппү, дем алып жатыппы, ошол Куранды такрар кылып, жаттап алган Куранды окуп жүрсө боло берет экен. Вала ямассу хаулаи мусхафан. Баягы жогоруда айтылган хайыз келип жаткан аял, жунуп адам жана нифас каны келип жаткан адам жана ошондой эле төртүнчүсү тахараты жок адам, төртөөлөрү Куранды, мусхафты, Курани Каримди кармоого болбойт экен, кармашпайт экен. Илля биглафин мутажафин. Кармаса болот экен ошол адамдар баягы Курандын сыртында калын тышы болгон болсо, кайыштанбы, калын кездемеденби Курани Карим оролуп тигилген болсо, ошол сыртындагы Куранга жармаштырылбаган, өзүнчө ажырап турган оролгон кабы менен кармаса болот экен. Вакуриха бил кумми. Эми макрух экен баягы Куранды баягы төрт адам: нифас каны келген жунуп адам, хайыз көрүп жаткан адам жана ошондой эле бейтаарат адам Куранды жеңи менен кармоого макрух, жаман көрүнүптүр. Демек, эмнеге? Куранды баягы кудум жиркенип, Курандан азар кылып жиркенген сыяктуу болуп, жеңи менен кармабастык керек экен. Ошондуктан Куранды жеңи менен кармоо макрух, жаман көрүлүнгөн иш экен. Вала дирхаман фихи суратун. Жана ошол төрт адам баягы күмүш тыйындар, алтын тыйындарга сура жазылган болсо, Ихлас сүрөсү жана башка ошол сыяктуу аяттардан кыска жазылган болсо, ошол күмүш тыйын жана ошол тыйындарга, акчаларга сура, Курандан суралар жазылган болсо, ошолорду дагы кармашпайт экен. Илля би сурратин. Баягы кошелогу менен болсо, сыртында калын кайыштан же кездемеден тигилген калтасы болсо, кошелок, катманы болсо, ошол кошелогу менен, катманы менен болгон болсо, ошол тыйындар ошол суурага колу тийбесе, ошолор кошелокту сыртынан кармап алып жүрсө болот экен. Валлаху алам биссаваб.